2017 жылы, мындайча айтканда, Асылбашев креатив ивент компаниясы биз көптөн бери кызматташып келебиз. Анан кийин чакырып ушундай кеңешели, сүйлөшөлү, сонун бир жаңы проекттин үстүндө иштеп атабыз деп сунуш киргизип калды. Анан кийин ошондой эле баягы долбоордун аты Асман деп ошондой эле коюлган экен. Асман долбоору, анан кийин анын концепциялары, анын программалары жөнүндө сүйлөшүп, ушундай бир сонун биринчи жолугушуу сонун өттү десем болот. Анан ошондон баштап эле уланып кетти. Асмандын биринчи сезонунда эле билинип баштады баягы бизде таланттуу жана ийкемдүү жаштардын көп экени. Асмандын экинчи сезонунан мен өзгөчө бир ийгиликти күтүп атам. Быйылкы жылда көбөйдү, таланттуу катышуучулар эки эсе көбөйдү десем болот. Андан тышкары Кыргызстанды кыдырып Асман баягы чогултуп келди жаштарды. Андыктан быйыл катышуучулар көп, аябай татыктуулар көп. Быйыл менимче бизге дагы кыйыныраак болот го, аябай. Бирок ошентсе дагы, канчалык кыйын болсо дагы, колубуздан келишинче калыстык менен баягы көз караш кылууга аракет кылабыз. Достор, Асман долбоорунун фейсбуктагы жана инстаграмдагы аккаунттарына жазылыңыздар. Жаңылыктардын баардыгын ошол жерден көрөсүздөр, окуйсуздар. Ал эми сиз кандайдыр бир көрүүнү көрбөй калган болсоңуз, же болбосо өткөрүп жиберген болсоңуз, ютубтагы Асмандын каналына жазылыңыз. Ар бир көрсөтүү ютубтагы каналга чыгат.